Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар! Жаныбар атты көргүлө. Ат жаныбардын жүрүш баскан турганы өзү бир дүйнө экен да. Жаныбар, мына аркаң чаткаяктарын байкагыла аркасынан. Болду, бери бастырың, бери бастырың. Тартканга кеңирээк жерге чыкпадык, ушу үйдүн алдына эле тартып отурган болдук. Көкүрөктөрүнө келип аткандарына көңүл бурула, туугандар. Азыр бойлорун өлчөйбүз. Жашың канча деди эле? Жаш жаңасы бунун? Жаңасы экен. Азууну 4 жаш. Азууну эми сайыптыр да, мына арканкы азы немесин, алдыңкы азысын бармак бата турган кылып сайыптыр. Алыс сайыптыр, карыш каразы кылып. Көкүрөктөрүн байкагыла, көкүрөктөрү мына. Ат семиз, чапкан болбойт. Ат семиз дең азыр. Семиз. Ат семиз дейт, чапкан болбойт. Бир бир кагып кое беребизби? Ордунан, а? Азыр турган жеринен эми алып чыгыптыр да. 1-2 күн бастырып койгон болгондо жакшы болмок экен. Турган жеринен алып чыгып минип көрүп атабыз азыр. Оюн салып зеригип калдыр. Так. Ылдый жагын тебелеп турабыз. Кана, чубукту түз кармап коебуз, а? Ошондо келгенде канча чыгып атат жактан? 1.71 экен да. 1.70 деп кое бер. 1.70 деп кое берели, э? 1.70. 1.71 экен, 1.70 деп кое берели мындай. Элдер бирди кошкочо бирди кемите эле коелу. Ошондой, туугандар. Куйруктарын мынтип ойнотуп тоготпой турат экен да бул. Бир бир кагып коюңуз, кана. Семиз да, ойноп атат. Семиз болуп ойноп атат. Табына келе экен да бул. Эч бастырбаптыр. Только ушу будай жеп турган жеринен экен азыр бул. Курукта будай жеп турган жеринен азыр алып чыгып эле бир эки нары бери тырбалаңдап, анан өзүнө келип калды. Дагы деле толук өзүнө келе элек. Оюн салып ардек болуп атат. Турган жеринен. Бир эки суроо берейин, жооп берип коймойм. Болду. Токтоп. Кең болду. Жакыныраак келиң эми. Атты бир бир айтып бериңизчи жерден, болду. Так деп туруп бир айтып бериңизчи. Аттын жашы жаңасы. Жаңасы. 4 жашар, э? 4 жаш болду. Ооба. Ушу 2 айдан бери турат минилди. Бүгүн минип чыктык. Секин. Болушу эми болгон. Бою 1.70. Бир гарантия беребиз. Андан бийигирээк өзү. Азыр өлчөп да көрөбүз, э? Өлчөйбүз. Ооба. Немеси ата-теги каяктан ат бул? Ата-тегин билбейм мен. Өзү түгү ноокаттан келген бул. Пыштысында. Пыштысында ноокаттан келген. Срочно акча кереги үчүн азыр сатып атабыз. Акча срочно керек тең. Ооба, сатыла турган ат эмес эле. Быйыл минелик дедик. Акча срочно керек болуп эле сатайлык деп чыгардык да. Ушу. Болгону ушу. Бул улагын текшерип көрдүңүзбү? Улагына мен гарантия беремин. Пыштысына салып алганбыз көрүп видеодон. Салып кадимкидей. Видеолору ham бар. Бирок видеосу жакшы таанылбай калган да. Баягы жаңы баллон салып көргөн экен да, ана? Ооба, бирок азыр буну суу үчүн 2 ай күтүш керек да дагы. Ат нече майга толуп калды уже. Суу ичиш керек эми. Мына туугандар, кабак кашын көргүлө. Дени башы жеш ичинде, жешинде Сөз жок. Сөз жок, э? Буттары баары таза. Туяктарын көргүлө, туяктары. Ооруп орусу жок, ден соолугуна гарантия беребиз. Ооруп оорусу жок, ден соолугуна, кудай буюрса, мына ушу жооп экен. Бир айыбы ушу суутун элек да. Суутун элек ушу таппай келе элек. 2 айдан бери токтоп турду ордунда. Ровно 2 ай турду азыр. Ровно 2 ай турду бул. Кайта эле ушу турушуна эми кичине кайтардык, азыр 8 килога түшүп калды жери. 8 кило жеп турат азыр, э? Азыр жеп атат, секин секин азайтып атат, миллионго миңге. Бели кандай, бели? Белдери зор. Кабак кашы дагы жаныбар. Белдерин тарт өзүң баягы. Соорусун көрө, соорусун. Только айыбы суу ичиш керек, кышы менен чоңуш керек дагы. Болду, тыйынын кантсын эми, тыйынын канча деп атабыз эми? 400 000 деп атабыз. 400 000 деп атабыз, э? Жакыныраак эле боло турган кылып эле. Боло турган кылып эле 400 000 деп турабыз азыр, э? Бизге сатылыш керек, ошого мындай эле айтып атабыз. Простой эле кылып, э, 400 000. Ооба, бир ай мурда 6500 доллар деп турганбыз, кыймылдабай. Анан срочно сатыш керек болуп ачыгы. 400 000 деп атабыз, туугандар. Мен 400 000ди долларга чагып дагы ушул жерге жазып коем мына. Каалоочулар чалып, жазып, ушул номерлерге кайрылып сурап биле бересиздер. 400 000 сом, азыраак кеми дагы болот андан, э? Түшөбүз. Андан дагы кичине түшөбүз дагы, сүйлөшөбүз дагы. Ошол да болот. Көкүрөгү дагы кенен жаныбардын. Булчуңдуу казыктары, кабак башы, мына. Жашап. Эгине муштум батып турат жаныбардын, мына эгине муштум батып турат. Жаңасы. Өлчөп көрөлү боюн, ака. Метр. Ана, бисмиллахиррахманиррахим. Жагын түзөп коюң. О, алдына. 1.55 чыгат экен да. 1.55тен дагы өйдөрөгүндө экен. Ака, келип айтып бериң эми, жакыныраак келиң. Бул Ростовдон келген тай. Бунун атасы бүдөн, энеси данчак деп алганбыз да. Жок, атасы данчак, энеси бүдөн деп алганбыз. Бастыр. Шау-шау бастыр, балам. Бул минилбегенде эми эле секин-секин минип атышат. Үйрөнө элек, жакшы үйрөнө элек. Бияка бастыр, жогору бастыр. Моюндары эми тоң моюн болуп түшкөн бул. Бул минилбеген, адырда бош жүргөн, алып келип мына азыр секин минип атышат балдар. Секин үйрөтүп. Ошондо 2 жаш кунан бул. 2 жаш, нак кунан. 2 жаш кунан. Берак келчи, балбан. Күн көргүлө. Кабак кашын бир көрөлүчү, кабак кашын. Бастыр, бастыр бер, бастыр бер. Бул эми минги кылып үйрөтүп алыптыр да буну. Ушу кээде бир минип коет экен. Анан күндө минип туруп алган нерсе жок экен. Мына баштары чырайлуу экен жаныбардын. Эмнери пешенесин көргүлө, пешенесин. Пешенесин биягынан көргүлө. Баш кабагын. Так, жаныбар. Так, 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 так. Ачып берип коюңуз, мага бир колго неудобно. Жаныбар. Мынакей тиштери, туугандар. Ооба. Көкүрөктөрүн бир тартып коюң. Ана жерде туруп турчу. Көкүрөктөрү, туяктары баары таза. Дени башы таза. Ушундай деп алып келгенсиз. Бер нары бери бастырып койчу. Шабылдатып оозун бир кагып-кагып түз-түз бастырып койчу гана. Ушундай катуураак бастырсаң, э? Бунун тыйыны канча, ака, тыйыны? Тыйыны ушу жакын эле 160 деп атабыз. Жакын 160 деп атабыз, а? Бол, бери бастырып кой. Аркасынан бир тартайын сорларын. 160 000 сом. Кеми жакшы эле болот бунун дагы. Ооба. Кеми жакшы эле болот. Кеми түшөбүз эми. Бул акам айтат, өзү жакшы акчага келген дейт. Ат кылам деп алып келдим эле дейт. Атасы данчак. Ат кылам деп алып келдим эле дейт. Кичине акчага муктаж болуп аттарымды саттым дейт. А так баарын ат кылам деп, улакка жаратам деп алып келдим эле дейт. Бастырып бер. Ордуна буруп койчу нары бери. Эми бул пока басар жолун эле жакшы билбейт экен да. Бул эми минип атат. Эми жаңы эле минги болуптур да бул. Ошондой, туугандар. Каалоочулар, бул экинчи номердеги кунан болду. Атасы данчак, апасы будён. Каалоочулар жазып чалып, экинчи өспүрүмдү сурасаңыздар дагы боло берет. 160 000 сом кеми бар болду.